Dargerden kesiptik işmerdüülügünün negizgi maksatı bul adamdın ömürün jana salmattığın saktoo bolup sanalat. Beytaptın jınısına, kurağına, rasasına, ulutuna, sosialdık jana materialdık avalına, саясий ынанымдарына жана дин тутуусуна карабай дарылоо, дарттан азап чегүүсүн жеңилдетүү ак халатчандын милдети. Заманбап жашоодо бейтап дарыгердин адискөйлүгүнө эле эмес, анын адамдык сапаттарына карап мамиле түзөт. Дарыгердин моралдык этикалык сапаттары дагы бейтап үчүн маанилүү. Бейтаптар менен мамиле түзүүнүн бир нече моделдерин бөлүп карашат. Дарыгер оорулууга эмне керек экенин жакшы билет. Оорулуу чечимдерди кабыл алууга катыша албайт. Аны түшүндүрүүгө убакыт тартыш болгон шашылыш учурда бул моделди колдонушат. Дарыгер зарыл деп эсептеген маалыматты гана бейтапка айтат. Бул модель балдар же улгайган адамдар менен иштеген учурда ийгиликтүү. Өзүнүн оорусу жөнүндө кандайдыр бир маалымат менен келген бейтапка дарыгер кыжырданбай, анын айткандарын оңдойт же макул болот. Бейтап кандай дартка кабылганын дарыгердин жардамында тактоого муктаж. Бирок жыйынтыктоочу чечимди бейтапка негиздөө менен дарыгер кабыл алат. Бул модель хирургиялык кийлигишүүнү талап кылган олуттуу ооруларда онкологиялык дарттарды дарылоодо бейтап дарыгердин адискөйлүгүнө ишенген учурда ийгиликтүү. Дарыгер бейтаптын пикирин калыптандырууга активдүү таасирин тийгизет жана анын туура чечим кабыл алышына көмөк көрсөтөт. Кызмат көрсөтүүдө бейтаптын укуктары мамлекеттин мыйзамдары тарабынан кепилдикке алынганын медицина кызматкери эсинен чыгарбашы керек.